Batken telekanalının efirin jaŋılıktar toptomu menen ulantabız. Studiyada Bermet Manasova, salamatsızdarbı. Bugünkü çıkarılışta. Kırgız Respublikasının prezidenti Sadır Japarov Türk Mamleketler Uyumunun aksakaldarı menen jolguştu. Mamleket sotторго ар тараптан колдоо көрсөтүп жатат. Бул багытта сот адилеттүүлүгүнүн сапатын жогорулатууга, сотторго ишенимди арттыруу боюнча иштер күчөтүлүүдө. Zaman талабына ылайык облус аймагында да IT тармагында билим алуу үчүн жаштарга жакшы шарттар түзүлүп жатат. Эми ушул жана башка кабарлар менен кенен тааныштырууну баштайбыз. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров куралдуу күчтөрдүн башка аскердик түзүмдөрүнүн жана мыйзамда аскердик кызмат каралган мамлекеттик органдарынын катарынан мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызматтын белгиленген мөөнөтүн өтөп өткөн аскер кызматчыларын жана альтернативдик кызматтын кызматчыларын запаска бошотуу. Ошондой эле 2022 жылдын сентябрь-ноябрында жарандарды мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызмат өтөөгө кезектеги чакыруу жөнүндө жарлыкка кол койду. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 11-беренесинин 16-пунктуна жана Кыргыз Республикасынын жарандарынын жалпыга бирдей аскердик милдети жөнүндө аскердик жана альтернативдик кызматтар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 15-17-31-беренелерине ылайык токтом кылынат. Мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызматтын белгиленген мөөнөтүн өтөп бүткөн аскер кызматчылары жана альтернативдик кызматтын кызматчылары Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн башка аскердик түзүмдөрүнүн жана мыйзамда аскердик кызмат каралган мамлекеттик органдарынын катарынан запаска бошотулсун. Чакыруудан кийинкиге калтырылууга укуктары болбогон чакыруу күнүнө карата 18 жашка толгон, ошондой эле чакыруудан кийинкиге калтырылуу укугунан ажыраган эркек жарандар 2022 жылдын сентябрь-ноябрында Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнө, башка аскердик түзүмдөрүнө жана мыйзамда аскердик кызмат каралган мамлекеттик органдарына мөөнөттүү аскердик кызматка жана альтернативдик кызматка чакырылсын. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Түрк Мамлекеттер Уюмунун аксакалдары менен жолугушту. Мамлекет башчысы коноктор менен саламдашып жатып, аксакалдар коомду жана мамлекетте ардактуу орунду ээлей турганын белгиледи. Алардын кадыр баркы талашсыз жана тарыхтын жүрүшү алардын таасири менен аныкталарын белгиледи. Садыр Жапаров ааламдашуу доорунда жана көптөгөн элдер өзүнүн түпкүлүгүн жоготуп алган мезгилде Түрк Мамлекеттер Уюмунун алдында аксакалдар кеңеши түзүлгөнүн өзгөчө маанилүү экенин канааттануу менен баса белгиледи. Элибиз кылымдардын түпкүрүнөн бери улууларды урматтоо ыйык салтын карманган меймандос кыргыз жергесине кош келдиңиздер. Сиздер менен жакындан жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. Аксакалдар үйүбүздүн төрүн жана коомубузда мамлекетибизде эң ардактуу орунду ээлейт. Алардын бедели талашсыз экендиги анык жана алардын таасири астында тарыхтын нугу аныкталат. Биз эзелтен эле маанилүү маселелерди аксакалдар кеңешинин кароосуна коюп келгенбиз. Тагдыр чечилүүчү мезгилде карыялардын даанышмандыгы, акылман сөзү элибиздин башын бириктирип, аны андан ары бекемдөөгө жетелеген. Президент белгилегендей, аксакалдар кеңеши өзүнүн ишмердүүлүгүнүн жылдарында мамлекет башчыларынан кеңеши таянган маанилүү кеңешүүчү органга айланды. Түрк Мамлекеттер Уюму аксакалдар кеңеши өзүнүн иш чараларынын алкагында Түрк Мамлекеттер Уюму ишин байыткан маанилүү чечимдерди демилгелеген. 2010 жылы түзүлгөн аксакалдар кеңеши өзүнүн ишмердүүлүгүнүн жылдарында мамлекет башчыларынын кеңеши таянган маанилүү кеңешүүчү органга айланды. Дал сиздердин жыйыныңыздарда уюмдун ишин байыткан маанилүү чечимдер демилгеленген. Мисалы, уюмубуздун бүткүл дүйнөгө белгилүү болгон символдору, желеги жана логотиби бекитилген. Түрк дүйнөсүнүн сыйлыгы, Түрк дүйнөсүнүн университеттер союзу түзүлүп, Түрк дүйнөсүнүн тарыхы боюнча жаш муундарды тарбиялай турган бирдиктүү окуу китеби негизделген.
Президент Садыр Жапаров барлашу учурунда эске салгандай, 2 айдан кийин Түркияда Кыргызстан демилгелеген 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүү пландалууда. Азыр кыргыз тарап кыргыз маданиятын, турмушун, каада-салтын жана искусствосун жайылтууга басым жасоо менен бул оюндарга спорт маданият багытында да катышууга активдүү даярдык көрүүдө. 2 айдан кийин Түркияда Кыргызстан демилгелеген 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр oyunların ötkörü plandaluda. Hazır Kırgız taraf, Kırgız madaniyatın, turmuşun, kağıda saltın, jana iskustuvasın cahiltuğa basımca soğumunun bu oyundarga sport, madaniyat bağıtında da katışuğa aktivtü dayardık körüdöğüz. Bu oyundardın başta uçusu olguan Kırgız taraftın sunuşları, dünyalık köçmendir oyundarının uyuşturu komiteti tarafından eski alınat devşeneğiz. Кыргызстанда өткөрүлгөн 1-чи, 2-чи жана 3-чү оюндар өзгөчө уникалдуу жана оригиналдуу окуя катары дүйнөдө чоң позитивдүү резонансты жаратты. Өз кезегинде аксакалдар мамлекет башчысына жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдиришип, Садыр Жапаровдун уюмдун өнүгүшүнө кошкон зор салымын белгилешти. Алар Түрк мамлекеттер уюмунун аксакалдар кеңешинин негизги ишмердүүлүгү менен таанышып, мындан аркы өз ара кызматташуу үчүн мамлекеттер ортосунда чоң потенциал бар экендигин баса белгилешти. Мехмандарчылык үчүн жакшы кайфиятта күтүп алынганлыгы үчүн сиз башчылыгыңыздагы barcha tashkilotlarga, siz shaxsan o'zingizga, bizi oqsoqolimiz, qirg'iz oqsoqolimiz Medatxon og'aga o'z minnatdorchiligimni izhor qilaman. Xabaringiz bor, O'zbekiston 2016 yildan Shavkat Miromonovich Mirziyoyev yangi prezident bo'lib saylangandan so'ng butun temir devorlarni olib tashladi hamda biz dunyoga ochildik. Уважаемый господин президент, уважаемые участники встречи, прежде всего я искренне благодарю президента Кыргызской Республики, уважаемого Сердар Садыра Жапарова, за организацию нынешнего заседания Совета Старейшины организации Тюркского государства и приглашение на него Туркменистана. Пользуясь возможностью, позвольте мне от имени представителя Халкмаслагати Милли Генеша, почетного старейшины Туркменистана Курбангулы Бердмухаммедова и от имени правительства Туркменистана передать теплые слова приветствия. Жанап президент, иш önce сиз саламлыйыр, бизи кабул эттиңизге көрө тешеккүрмү билдирем. Hürmetli başkanımız Binali Bey, summit hazırlık olarak sadaladığı sağlıkları, problemleri Azerbaycan tarafından tam destekleyirik biz. Мамлекет башчы менен жолугушууга аксакалдар Кыргызстандан Медеткан Шеримколов, Азербайджандан Гасан Азизоглу Гасанов, Казакстандан Икрам Адырбеков, Түркиядан Бинали Йылдырым, Өзбекстандан Бахтиёр Сайфуллаев, Түркмөнстандан Реджеп Базаров, ошондой эле Түрк мамлекеттер уюмунун башкы катчысы Багдат Амриев катышты. Сот бийлиги мамлекеттин бир бутагы. Соттордун эң негизги максаты адилет чечим чыгаруу. Буга чейинки сот реформасынын ишке ашырылбай, артка жылдырылып келгени өлкөбүздүн өнүгүүсүнө кедерги болгон тоскоолдуктардын бири болгон. Ошондуктан реформаны аягына чыгаруу керектиги учурталабы. Мамлекет бул иште сотторго ар тараптан колдоо көрсөтүп жатат. Бул багытта сот адилеттүүлүгүнүн сапатын жогорулатууга, сотторго ишенимди арттыруу боюнча иштер күчөтүлүүдө. Назгүл Моютова 5 жылдык мөөнөткө Нарын облусунун Актала райондук сотуна судьялык кызматка дайындалып, ал жакта иштеп келе жаткандыгына 2,5 жылдын жүзү болсо, быйыл сот системасында жүрүп жаткан реформанын алкагында Баткен областынан Кызыл Кыя шаардык сотуна ротацияланып келди. Айырмачылыктар жашоо шартка байланыштуу гана сезилбегени менен судьялык кызматына киришип, алдыда тажрыйба алмашып, жоопкерчиликтүү иштеп жаткандыгын айтат. Тааныш тууганы жок башка аймакка которулганда аны ойлондурган турак жай маселеси да чечилип, келер замат жашаганга толук шарты менен батир даярдалгандыгын кошумчалады. Эми аны алдыда сот тармагына болгон калктын ишенимин арттырууга салым кошуусу менен калыс чечимдерди чыгаруу милдети күтүп турат.
президентисин указы менен жергиликтүү соттун судьялары ротацияланып келип атабыз. Мен дагы өзүм бул жака Нарын облусунан келдим. Указ чыккандан баштап ошол жерге Баткен облусуна келип жайгашканга туура келди, иштегенге туура келди. Бул жерде эң биринчи негизги максат бул кызыкчылыктардын кагылышуусун болтурбоо максатында элдин сотторго болгон ишенимин күчөтүү максатында сот адилеттигин жүзөгө ашыруу максатында болуп жаткан иш аракеттер болуп атат. Бул боюнча бул сот реформасынын бул кадамын эң туура деп эсептейм. Жыл башынан бери сот тармагында улуттуу реформалар ишке киргизиле баштады. Өлкө жаңы кодекс жана мыйзамдардын нормалары менен жашоого багыт алды. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри, тергөө судьясынын жана пробация институттары сыяктуу жаңылыктар күчүнө киргендигин эске салсак. Ал эми аймактагы сот имараттарында материалдык техникалык базаны чыңдоо максатында аудио жана видео камералар орнотулган. Президентибиздин бизде сот системасына аябай колдоо көрсөтүп, өзгөчө көңүл бургандын жыйынтыгында, Кудайым буйруса, бизде полностью жанагындай АВФ-тер орнотулду. Элибиз буйруса, ачык соттор менен алардын көчүрмөлөрүн алууга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Анан дагы бир бүт аппарат кызматкерлери өлкө боюнча күтүп турган дагы бир жакшы жаңылыктарга туш болуп турган учурубуз бул деген биздин ошол аппарат кызматкерлеринин айлык акысын көтөрүү маселеси, ошол аппарат кызматкерлерине жалпы эле сот системасында иштеген кызматкерлер, сырттан келип иштеген кызматкерлер үчүн кызматтык турак үйлөрдү салдыруу, курдуруу планында турушат. Мактанып айта кетчү нерсе, шаардык соттун атайын жер тилкеси бар ошол кызматтык турак үй салуу боюнча. Буйруса бул дагы өзүнүн этабы менен ишке ашат деген ойдобуз. Эски көз караштардан арылып, судьялардын жоопкерчилигин жогорулатуу артыкчылыктуу багыт деп каралган. Өлкө башчы Садыр Жапаров 5 августта Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна барган учурда сот тутумундагы ишке ашырылып жаткан кадамдар менен таанышкан. Анда мамлекет башчысы соттордун кынтыксыз иштешин камсыз кылуу үчүн жагымдуу шарттардын түзүлөрүн айткан. Мен аткаруу бийлигин жетектей баштаган маалда мамлекеттин кандай оор акыбалда болгонун өзүңүздөр жакшы билесиздер. Элибиздин колдоосу жана жалпыбыздын аракетибиз менен бир топ ийгиликтерге жетиштик. Эгерде өлкөбүздө ынтымак жана биримдик болсо, ийгиликтер эселеп көбөйүп, мамлекетибиз тез арада оңолуп, туруктуу өнүгүү жолуна түшөбүз деген деп ишеничтүү айта алам. Жергиликтүү соттордун имаратынын абалы тууралуу менин маалыматым бар. Ротация болгон судьяларды кызматтык турак жайлар менен камсыз кылуу, соттор үчүн заманбап имараттарды куруу жана областтардын борборлорунда адилет үйлөрүн ачуу иштери кызуу жүрүп жаткандыгын жакшы билесиздер. Кудай буйурса, ар бир сотту турак жай менен камсыз кылабыз. Өкмөт тараптан судьялардын иштөөсүнө бардык ыңгайлуу шарттарды түзүп беребиз. Сиздерден эки гана талап болот, андан кийин таза жана адилет иш алып баруу. Соттордун турак жайлары боюнча билесиздер, Замирбек Курамаевич 40 үй курулуп атат деп айтып кетти. Жок, 40 үй эмес, 40 райондо 300'den aşık üyler kurulup başladı, hazır fundamentin başladı. Kuday buyursa bir nayabırga çeyin, şu cıldın ayağına çeyin, ar bir regiondorga var bir iştevatkan sudiyalar canı üylörgü giredi. Ar bir sudiya, törögalarlı mes bardağı den. Sudiyalarda tolu üylörmenin kamsız kılavuz. Маалымат үчүн айта кетсек, Кызылкыя шаардык сотунун сот кызматкерлерине кызматтык турак жай үчүн атайын жер бөлүнүп берилген. Кызматкерлер келечекте кызматтык батирлер менен камсыз болушмакчы. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Алтын Бешик жаңылыктары. Көп жылдардан бери көйгөй болуп келген маяна маселеси четинен чечилүүдө. Алсак буга чейин социалдык тармактагы кызматкерлердин маяналары дээрлик 100% жогорулатылган болчу. Ал эми 1 августтан тартып мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин маяналары жогорулады. Тийиштүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Албетте мындай кабар кызматкерлерди кубантпай койгон жок.
Абдулхак Жамилов көп жылдан бери Лейлек райондук мамлекеттик администрациясынын башка адиси болуп эмгектенет. Учурда өлкө башчысы тарабынан кол коюлган жарлыкты угуп кубанып турат. Анткени экономика рыногунда өсүп жаткан ба, маянанын аздыгынан турмуш тирекчиликке жеткирүү кыйындап калган эле дейт. Бул айлыктын көтөрүлгөнү ар бир мамлекеттик кызматкерлерге бул жакшы деп эсептейм. Себеби булар толук айлык менен иштейт. Ошол менен бала чакасын багып жүрөт да. Ошондуктан өз убагыда болду, жакшы болду. Албетте биз Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Кожоевич Жапаровко ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул келечекте Кудай буйруса Кыргызстан өнүгө берсин. Биз да мамлекеттик кызматкер катары өзүбүздүн милletибизди аткарабыз деген оюбуз бар. Иззатай Орозова мамлекеттик кызматта эмгектенгенине 36 жыл болгон. Буга чейинде айлык маянаалар көтөрүлүп келген, бирок мынчалык деңгээлде жогорулатылбагандыгын айтат. Өлкө башчысы тарабынан көрүлгөн мындай камкордукка ыраазычылыгын билдирип, аны менен бирге мамлекетке ак тилден кызмат кылып, өлкөнүн өндүгүсү үчүн салым кошуу маанилүү экенин айтат. Мынчалык деңгээлде көтөрүлгөн эмес, мына быйыл буйурса ушул айдан, август айынан баштап Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевичтин жарлыгы негизинде өтө жакшы деңгээлде көтөрүлдү. Себеби азыркы учурда баалар өскөндүгүнө байланыштуу алган айлыктарыбыз жетишпей аткан. Мындан аркы алган айлыктар буйурса жетет деген ойдобуз. Буйурса бул айлыгыбыздын көтөрүлгөнү биз үчүн өтө дем күч болот. Мындан ары жакшы дем күч менен иштейбиз. Баардык кызматкерлер өтө кубанышта, ушул жарлыктын негизинде айлыгыбыздын көтөрүлгөнүнө кубанып жатабыз. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлеринин ишин натыйжалуулугун жана сапатын жогорулатуу үчүн материалдык жактан кызыктыруу жана шарттарды түзүү, ошондой эле жогорку квалификациялуу кадрларды тартуу жана мамлекеттик башкаруу секторунда коррупциялык топокелдиктерди азайтуу, маяналарды жогорулатуу дагы башкы максат. Белгилей кетсек, жыл башынан тарта социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү жана социалдык чөйрөдөгү кызматкерлердин эмгек акысы жогорулатылган. Мадина Эсенова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргызстанда окуу жылы 1 сентябрда башталат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, министрлик Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин 2022 жылдын 1 августундагы номер 425 Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин билим берүү чөйрөсүндөгү айрым чечимдерине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө токтомуна ылайык. Республикада билим берүүнүн бардык деңгээлдеринде окуу жылынын узактыгынын оптималдуу мөөнөтү төрү белгиленгендигин билдирет. Ошентип жалпы билим берүүчү уюмдарда башталгыч кесиптик билим берүү, орто кесиптик билим берүү уюмдарында окуу жылы 1 сентябрда башталат деп айтылат маалыматта. Андан сырткары ведомствонун Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларына кабыл алуунун тартибине өзгөртүүлөр киргизилгенин белгилейт. Соңку жылдары дүйнө жүзүндө IT тармагы өнүгүүдө. Мындан улам бул тармакта көптөгөн окуу борборлор ачылып, бүтүрүүчүлөрдүн санынын көбөйгөнү менен аларга болгон талап да жогору болууда. Учурда Кыргызстандан барган күчтүү программисттер Америка Кошмо Штатындагы белгилүү компанияларда иштеп, жаңыдан өсүп келе жаткан муундарга үлгү болуп келет. Заман талабына ылайык облус аймагында да IT тармагында билим алуу үчүн жаштарга жакшы шарттар түзүлүп жатат. Теманы Сабира Абдисаматова улантат. Uçuraşu birbirinizleri menen. Ay молодец. Bol çok rahmat. Oturmayızları. Özümüzlerge kol çalpız. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги тарабынан республиканын 7 облусундагы мамлекеттик университеттердин базасында Америкалык Дефикс IT мектеби тарабынан 18 айлык окуу курстары ачылып, студенттерди кабыл ала баштады. Облус аймагындагы бардык каалоочулар 9-чу классты аяктаган окуучулар да келип билим алышса болот. Айлык төлөм $120 түзөт. Дефикс деген компания бол, ошол Америкадагы кыргыз студент балдар негизделген компания экен. Ушул компания менен билим берүү министринин сунушу менен Кыргызстанда 7 жогорку окуу жайда IT академиясын ачып отурат. IT академия бүгүнкү күндө биздин жаштардын арасында өтө популярный болуп кетти. Азыр Аскар деген жигит менен мен да сүйлөшүп отурсам, бул чындыгында биз үчүн, биз окшон жумуш орундары аз өлкө үчүн өтө маанилүү, пайдалуу тармак экен. Бул IT академияда ийгиликтүү бүткөндөн кийин жумушсуз калуу деген дээрлик жок экен. 90% чейин бүтүрүүчүлөрү жумуш менен камсыз болот экен. Ал эми бул кандай болот окутуусу? Бул 18 ай бою жүргүзүлөт.
Баткен облысында, ошо Баткен мамлекеттик университетинин базасында биз ошо бир аудитория бөлүп беребиз. Мына катталуу 23 сентябрга чейин жүргүзүлөт. Кызыккан жарандар болсо 9 классты бүткөндөн баштап бул жагы жогору жагы чек жок. Ар бир Баткендин атоолу катталып тапшырса болот. Мен жашмын, бир нерсени өзгөртүш керек деп ар кандай курстарды издеп баштадым. Анан Чикагодан 6 айлык бир курс табылып калды. Ошол курска жазылып, биздин кыргызстандык бир жараныбыз бүтүргөн ошол курсту, сонун компанияга кирген. Кыргыздардын негизи эле укмуш бир сапатыбыз бар. Дүйнөдө көп адамдардан да көп өлкөлөрдө жок андай. Бизде ал сапатыбыз бир адам туугандардан болобу же тактан болобу бир адам бир нерсеге жетсе, ошонун турап бат эле алып кетебиз. Анын пруфу ошо анын ошону кантип далилденди ал деген Чикагода жанакы 5000 кыргыз аякы 5 жылда бир кыргыз ошо кирген үчүн азыр Америкада кыргыздардын иммиграциялык статусу өлө өскөн. Эгерде мисалы үчүн еврейлер 100 жылдын ичинде өзлөр ошокка жакшы статуска жетишсе биздин кыргыздар 10 жылдын ичинде ошондой статус ошондой үрүм даражага жетебиз деп. Аскар Мусакулунов Америкадагы Apple компаниясында иштейт. Учурда өз өлкөсүнө келип, IT тармагын жайылтуу үстүндө иштеп жатат. Анын айтымында Defix IT мектеби көптөгөн студенттерди окутуп, дүйнө жүзүнө таанымал Google, Apple, Amazon жана башка компанияларга жумушка орнотушкан. Биздин окуучуларыбыз 120 баткенде 120 доллар төлөсө, айына ошо төлөгөн акчасын кантип актайт? Негизи эле 18 айдын ичинде биздин окуучуларыбыз 3000 долларга жетпеген акча төлөйт экен. Бирок биздин результаттарыбыз негизи Америкада 3 жылдан бери биздин компания иштейт. 3 жылдын ичинде биз 400 окуучуну бүтүрүп Америкада 100 000 долларлык жумуштарга киргизгенбиз. Бул эмнени түшүндүрөт? Биздин курс, биздин система дүйнөнүн эң оор маркетинде өзүн далилдеген Кыргызстан маркети үчүн биздин курс абдан гана биздикиндей деңгээл башка жерде таба албайт. Бизде Кыргызстанда 25 окуучубуз бүткөн грант катары биз ошентип Кыргызстандын маркетин тестирлегенбиз. Алардын баары эл аралык компанияга жок дегенде 1.5 000 долларлык, эң үстүсү 4 000 долларлык айына зарплаталарга киришкен. Учурда IT тармагы заман талабы болгондуктан бул окууну каалагандар көп. Адистердин айтымында IT тармагын аяктаган студенттер жакшы киреше табуучу компанияларга жумушка орношо алышат. Сабир Абдисаматов, Абдуламит Абдуманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Он Америкада жашайм. 2 жылдан бери дүйнөнүн эң чоң компаниясы Apple компаниясында инженер-программист болуп иштейм. Республикалык штабтан COVID-19 кайрадан жуктуруу кандай кесепеттерге алып келерин айтып беришти. Маалыматка ылайык, 500 000 ашуун адам жок дегенде бир жолу жолугушкан. Сент-Луистеги Вашингтон университетинин медицина мектебинин медицина доктору Зият Аль-Али баштаган америкалык изилдөөчүлөрдүн 2022 жылдын 17 июнундагы жыйынтыктары көрсөттү. Бул инфекцияга чалдыккандарга караганда ооруну кайрадан жугузгандарда тобекелдиктер жогору экени байкалган. Ооруканага жатуунун курч фазадан кийин, ошондой эле инфекцияны жугузгандан соң 6 айдан кийин сакталып калган эң көрүнүктүү таталдашуулар. Жок дегенде бир таталдашуунун болушу бардык себептерден улам өлүм учурлары, анын ичинде 6 айдан соң илдетке бир жолу кабылган адамдарда тобокелдиктер эң төмөн болгон. Инфекцияны 2 ирет жугузгандарда жогору болуп, 3-чү ирет ооругандарда эң жогорку деңгээлде болгон. Эмделбегендерде ошондой эле экинчи жолку инфекцияга чейин бир же эки ийне алгандарда тобокелдик жогору. Алынган маалыматтар SARS-CoV-2 вирусун кайрадан жугузуунун кесепеттеринин ырастайт. Бир жолу бул ооруга кабылган адамдар үчүн кайрадан инфекцияны жугузуп алуудан этият болуу өтө маанилүү. SARS-CoV-2 көп жылдар бою, балким ондогон жылдарга коркунуч катары кала берчү ыктымалдыгын эске алуу менен коомчулук тарабынан кабыл алынган жана адамдарды инфекцияны кайрадан жугузуудан коргоо үчүн узак мөөнөттүү келечекте туруктуу түрдө ишке ашырыла турган коомдук саламаттыкты сактоо чараларын шашылыш түрдө иштеп чыгуу зарыл деп белгиленет маалыматта. Мыкты азыктануу, туура тамактануу баланын чын ден соолукта болушун камсыздайт. Мындай маалымат мыкты азыктандыруу долбоорунун кезектеги окутуу семинарында айтылды. Мындан сырткары баланы камкордукта багуу, физикалык, моралдык жактан туура өсүүсү үчүн туура тарбия берүү, эне сүтүнүн маанилүүлүгү, кошумча тамакты өз убагында берүү, аскандуулук темаларында кенен маалыматтар берилди.
Долбор бул бир гана тамактануу абалын жакшыртпастан, ошондой эле санитария жана гигиена жүрүм-турумдарды өзгөртүп келе жатасыздар. Мыкты азыктандыруу долбоору төрөт курагындагы 15 жаштан 45 жашка чейинки кыз келиндерди, ошондой эле 5 жашка чейинки балдардын тамактануусун жакшыртуу, туура тамактануу боюнча маалыматтуулугун арттыруу боюнча иштерди жүргүзүп келет. Адистердин айтымында коомдо химиялык каражаттар менен өстүрүлгөн мөмө жемиштер же болбосо ашыкча кошулган кошулма адамдын организмине терс таасирин тегизип, ооруларга алып келүүдө. Дал ушундай маселе өткөрүлгөн окутууда көтөрүлдү. Бала эмнени каалайт? Оюнду жана сүйлөшүүнү. Ушул оюн жана сүйлөшүү аркылуу баланын эрте куракта физикалык кыймыл аракетинин, тилдик, социалдык, эмоциялык жана акыл-эс сезимдерин өнүктүрүү багытында чоң жумуштарды аткарууга болот экендиги жөнүндө сонун маалыматтарды алдым. Мен ойлойм, бул ар бир эле балалуу ата-эне үчүн аба менен суудай керектүү болгон маалыматтар. Анткени ар бир ата-эне баласынын келечекте мыкты болуп өсүп жетүүсүнө чоң салымын кошот деп ойлойбуз. Аталган долбоордун башкы максаты коомчулукта баланын өсүп өнүгүүсүнө көмөк көрсөтүү, туура тамактануусуна багыт берүү, физикалык, моралдык жактан туура тарбиялоого үндөө болуп саналат. Бул багытта айылдык ден соолук комитети да түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, туура тамактанып, таза, табигый азыктарды кабыл алууга кеңеш берип келишет. Бул тамактануу менен бирге биз ошо төрөлгөндөн баштап балага кандай түрткү берип, кандай биз жардам берсек, бала эрте кезектен баштап эле өзүнүн өнүгүүсүн, өсүүсүн өнүктүрө алабыз да. Баардык жөндөмдөрүн баланын дене боюн, физикалык, когнитивдик деп коебуз, акыл эсин, социалдык, эмоционалдык тараптан балдардын ошол эле сүйлөшүү, бала менен күнүмдүк баарлашуу аркылуу кантип биз баланын өнүгүүсүнө, өсүүсүнө шарт түзө алабыз. Жарандардын ден соолугуга кам көрүүчү долбоор USAID мамлекеттик эмес уюм тарабынан каржыланган. Эске салсак, аталган уюм элдердин жашоо шартын жакшыртуу максатында да жашоочуларга тамак аш азыктарынан жардам көрсөтөт жана жашылча мөмө жемиштердин сапаттуу үрөндөрүн таратат. Алиме оюнубуз кана Турсунай көрсөтүп коюңузчу, бул оюнчугуңуз эмнеден жасалган жана кандай учурда ушул балдарыбызга ойноту алабыз? Айсулуу Абдилаким кызы, Абдиламит Абдиманап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кичинекей балдардын бешиктерине илип койсо ушуну көрүп мына кыймылдаганда аласың. Шалдыраган уу ошого айылын эмете так. Чоң рахмат. Бүгүнкү күн мына ушундай окуялар менен эсте калды. Бул жана башка жаңылыктарды телеканалдын расмий сайтынан да окуп көрсөңүздөр болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.